Hazır qanday суроо болду? Азыр ошолга көлөмдүү мисалы орун алмашуу менен сумма өзгөртөм деп. Жок, бул жерде орун алмашуу эмес да. Мына. Азыр мисалы үчүн бул эме болду, э? Бунун көлөмү бул 4 көбөйтү 4 көбөйтү 1, э? 4 көбөйтү 4 көбөйтү 1. Так. Кайсында тоо Excel'де? Төрт көбөйтү төрт көбөйтү мына төрт төрт бир болду э барабар төрттү көбөйтөбүз төрткө көбөйтөбүз бирге 16 төрт эмес экен да бул төрт эмес да бул үч болуп калат эки жактан бирин алса э үч 3 9 болуп калат э. Так, муну мындай кылалы анда. Барабар 5 минус. Так. Көбөйтүү 2 болуп калат да, э? Бул дагы мындай болуп калат да, экинчи жагы. Мына мисалы үчүн бирди кесип алдың э 0,5 кесип алдың 8 болуп калды 0,5 барабар плюс 1 бөлөмүндө аянтын да таап коелу э барабар аянты деген болону көбөйтөбүз болгабы 16 аянты болуп атабы э аянтын s десек көлөмүн v дейбиз да s мына эми кара эгер 0,5 кесип алсак аянты 16 болот экен э көлөмү 8 болуп калып атпайбы 0,6 кесип алсак бирди кесип алсак аянты 9 болот көлөмү да 9 э канчага чейин алсак болот экен мына так 1,5 кесип алсак аянты 4 болот э аянты азайганы менен бийиктиги көбөйүп атпайбы ушунун арасынан биз эң оптимальный 8 менен 9 ортосу болуп калды да 8 менен 9 ортосу түшүнүктүбү азыр берген суроого жооп болдубу же болбодубу кара мына аянты азайып баратат дедик э бирок бийиктиги көбөйүп атат да аянт азайганы мененчи площадь азайып баратат высота көбөйүп баратат ошондо площадьтин высота площадь менен высотанын бийиктики менен аянттын кандай сочетаниясы болгондо эң чоң көлөм чыгат да эң чоң көлөм эң чоң көлөм бизде мына 1,83 болуп атат да туундусу нөлдү кесип баратканда бул жерде 8 менен 9 ортосунда эң чоң көлөм болот экен да түшүндүңбү так эми ошо көлөм деген эмнени кыска түшүнүп алыш үчүн биринчи аянтты түшүнүп алалы аянт деген мондай квадраттардан канчоо болот э мисалы үчүн бизде мисалы үчүн 3,5га 2 болсо э 3,5 2 бул
3 çarımga 2 аянты 7 болот, э? Бар, бар. 3 çarımga көбөйтү 2 аянты 7. А, буга демек ондай бирдик эмеден 1 1 1 1. Ушундайдан 7 батыш керек, да? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi o yerde уже bunun jarımı oldu da. Anan bunun jarımı. Oşun tüp jeti olup kaldı da. Demek bütün emes tağı manileri olup kalışı mümkün bu uzun turası arğanday bulundu. Ne? Bu tüşünüktü de. Ayantı tüşünüp, oşun da onları gölümdü dağı tüşünse olup da ayantıdan narı. Tak. Азыркы эми маселенин максатын таптык да, э? Бунда Excel'ден дагы бөлүп алып туруп дагы бирден-бирден маанилерди берип таап чыкса болот. Ручной. Кандай? Мындайбы? Жок, бирок мында көп амал кыласың да. А бул жерде вот дифти таптың, көлөмүн жаздың, дифти таптың. Анан кийин 0га барабар кылып туруп чечип койдуң. И всё табылды. Бул жерде көлөмдөн башка да нерсе болушу мүмкүн да. Мисалы үчүн, кайсы бир нерсесин, э, кайсы бир параметр өзгөрөт, андан бир параметр зависимый болот, көз каранды болот, э. Ошондо, ошо аргументти кантип эң мисалы үчүн, көлөмдөн башка да нерсени койсо болот да, мында дагычы. Формула менен жаза алсаң араны. Түшүнүктүү, э? Bunu hem cesap görgülü, cesap görgülü.